Мекениңизде болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашоонун өйдөлдүгүн чагылдырган Батырбек аттуу мультфильм тартылып жатат. История про Батырбека. С самого рождения Батырбек был сильнее всех своих сверстников. Уже в подростковом возрасте он в два раза превосходил любого взрослого мужчину. Став взрослым, он мог в одиночку справиться с войском врагов. Он был кыргыз элинин батыры да өзү. Кантип атын кантип койдум деп Батырбек деп койдум. Ойлонуп. Ошо, Манас деп кое албай, анткени Манас деген бул кичине башкача мааниси бар, башкача бул комедия боюнча кое албайбыз Манас жөнүндө. Жогорудагы мультфильмдин сценарийин Чыңгыз Кутубаев жазган, ал эми ага жан киргизип эл алдына тартуулаган мультипликатор Ниязбек Абазганов. Сөз болуп жаткан мультфильмдин жанры комедия. Учурда анын 9 бөлүгү даяр болуп, акыркы 10-чу бөлүгү тартылууда. Бирси күн жасаш керек үчүн бизде болсо 24 кадр. Эми болсо биздин сериалыбызда биз ичине башкача кылдык, 12 кадр кылдык. Ушундай бир секундка 10-12 сүрөт тартыш керек. Эки секундко 24 сүрөт тартыш керек. Анан бир мүнөткө 800 сүрөт тартыш керек. Беда, Батырбек! Китайцы хотят забрать наши горы! Разозлился он и ударил по горе, чтобы из нее вытекла мощная струя воды и затопила китайское племя. Увидели китайцы, что с гор Алатон на них надвигается вода, и решили построить плотину. Вода со временем дошла до китайской стены, стукнувшись, она полилась обратно в сторону Киргизии. Кармандыңыздын бул эмгекти жаратуусуна анын бала кезинен тартып сүрөт тартууга болгон кызыгуусу, шыгы түрткү болгон. Интернеттен көрдүм, ушундай программа бар деп. Компьютерден мультфильм тарткан программа бар. Ошону сатып алып, бир жолу сатып алып, анан ошону окуп, өзүм эле үйрөндүм. Сидел как-то Батырбек, смотрел телевизор, вдруг слышит шум. Показалось, думает Батырбек. Продолжил смотреть телевизор, вдруг слышит опять шум. Смотрит, взрослый мужик забор перелез и яблоки ворует. Увидел мужик Батырбека, испугался и убежал. Эх, думает Батырбек, пойду-ка я спать. Проучу его на следующий день. Наступила ночь, Батырбек лег спать. Наступило утро. Открывает Батырбек глаза, смотрит в окно, а яблок нет. Разозлился Батырбек и думает, проучу-ка жулика. Вышел во двор, откопал большую яму, засыпал ее листьями и яблоками и ушел. Наступила ночь. Жулик перелез через забор. На следующее утро выходит Батырбек во двор. Смотрит, жулик в яме сидит. Мораль. Не лази по чужим заборам. Сериал он бөлүмдөн турат, бир сезон. Ар бир бөлүм 1,5 минут. Бизге азыр пока жагат ошо. Бизде мультипликатор аз, Кыргызстанда. Болуш керек тоштун. Мультфильмдин сценарийин жазган Чыңгыз Кутубаев Ниязбек мырзанын досу. Ал кичинесинен аркылуу окуяларды ойлоп таап, ага сценарий жазганды жактырчу. Нияз бизге айтканда ушундай бир идея бар, ушул мультфильм чыгарганга депчи, Батырбек жөнүндө. Ошол кезден баштап сценарий жазып баштабыз. Ошо ар бир бөлүмдө определенный бир социальный абалдар көрсөтүп, проблемалар да. Бул биздин баягы социальный проблема баягы свет өчүп, верин отключение болгон ошол да. Газ өчүп, газ жок. Ошонун баарын Батырбек көрүп өзүн депутатка чыгарат да. Чындыгында жаш жигиттердин жараткан эмгектери кубандырбай койгон жок. Жакшы менен жаманды, ак менен караны ажыратып билүүгө үндөгөн бул мультфильм коомго аз да болсо тарбиялык таасирин берет деген үмүттөбүз.